Avariyanın kesepetlerin joyuğa Batken oblusunan jalpısınan 146 jaran katışkan. An içinin bugünkü günde 93 Çernobil apatının katışuçuları arasında. Uygarım uqoqtu ökül Abdikerim Alimbayev Çernobil atomduk elektrostansasındağı tragediyalı okuyanı kayğıruu menen eskerip, kaza bolgon jarandardın elesi tübölkü saktalıp, Çernobil apatının katışuçuları ar tarapta kolduğu alınarı belgilendi. Мамлекет тарабынан ай сайын чернобылчылардын пенсиясына акчалай кошумча төлөм берилет. Буйурса коркунучтуу авариянын кесепеттерин жоюп, бүтүндөй жер шарын сактап калган адамдардын турмуш шартын жеңилдетүү үчүн мындан ары да аракеттер көрүлөрү айтылды. Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн буйругунун негизинде Чернобыль атомдук электростанциясындагы авариянын кесепеттерин жоюунун катышуучуларына грамоталар, белектер берилип, сыйтама коюштурулду. Мындан ары да облус жетекчилик тарабынан көңүл бурулуп, ар кандай көйгөйлөрүн чечүүгө даяр экендиктери айтылды. Бүгүн Баткен облусундагы ушул 1986 жылы Чернобыль апатынын кесепетинин баягы калыбына келтирүү боюнча катышуучуларды даттабы бийлиген ушул Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты ушул катышуучулардын да көз жазында калтырбай, кичине болсо дагы мындай моралдык же материалдык колдоо көрсөтөбүз деп атайын ушундай иш чараны өткөзүп. İş çaranın жүрүшүндө облустук драма театрынын кызматкерлери тарабынан ыр-күйлөр тартууланып, катышуучуларга жакшы маанай тартууланды. Таланттуу ардагерлер өз таланттарын көрсөтүшүп, чер жазышты. Мындай көңүл бурулар ардагерлердин маанайын көтөрүп, уюштуруучуларга ыраазычылыктарын билдиришти. Рахмат силерге, көңүл бурганыңыздарга. Мен ушул Элек районунун Испана шаарынын тургуну, Чернобыль кырсыгынын катышуучусу Шарип Шадмурат Тажмуратович болом. Şu mekeme üşme kaşıkçıları gubernatörüs Abdikerim Alimbayevke rahmat sonçalık bizge kongül bir burup esker ökünüzge jakşı jardam kılıp karap көмөк көрсөткөнүгө. Белгилей кетсек, Украинадагы Чернобыль атом станциясында авария 1986 жылдын 26 апрелинде болгон. Бул жарылуунун кесепетинен реактивдүү зат аба менен подсоветтик кошуна 3 өлкөнүн аймагын жана Европанын бир бөлүгүн булгаган. Ал 100 миң деген адамдарды жабыркатып, миң деген куткаруучулар дартка чалдыгып, майып болуп калышкан. Сабир Абдисаматова, Рахима Убайдуллаева, Жыргал Абдижалил уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.